Команда Аталанта 2. 6-нчы турда Иродале галабе келишти. Оюн тасуратларына бөлүшсүз. Атланта Юнайтед ойноду. Жакшы оюн болду. Биринчи тайм сал мослоша алмады. Кийин амас жакшы болуп кетти. Бруно Гимеш тайм күтүп отурду. Кийин азгина тактикалык өзгөртүш кылды. Камбек болуп кетти гол. Асман Састар деген океларыбыз азга трамбадарлыгы карамы. Жакшы оюн болду. Сардор кетти, Сардор кетти. Рахмат.